Жалабат облусунун Токтогул шаарчасынын тургуну Жылдызбек Сейитбеков 2017 жылдын 8 декабрында Токтогул шаарына караштуу Узунакмат алтын кенинде иштеп жаткан жеринен кырсыктан каза болду. Ал компанияда иштегенине 4 күн болгондо топурак жүктөөчү унаа менен тоого чыгып баратып, унаанын дөңгөлөктөрү тайгаланып, 60 метр бийиктиктен артка оодарылып кеткен. Маркумдун жубайы Таттыбүй Жандар кызы жолдошу айдаган унаанын дөңгөлөктөрүнүн эскилиги жетип, муздан өтө албаса да аны айдатышкан дейт. Анын билдиришинче, кен иштетүү ишканасы алардын үй бүлөсүнөн бир да жолу кабар алган эмес. Ошондой эле окуя боюнча кылмыш иши козголгону менен жылыш болбой жатканын белгиледи. Ал маркумдун артында 3 баласы калды. Аялы экинчи топтогу майып. Жылдызбек Сейитбеков кырсыкка кабылган унаа Токтогул токой чарбасына тиешелүү болгон. Мамлекеттик экотех инспекциядан Токтогулдагы алтын кенде иштеп жатып, техникасы менен тоодон кулап каза болгон жарандын иши боюнча текшерүү жүрүп жатат деп билдиришти.